Bizdin kaulosuna qara konstitutsiyanın kaul alınıp hükümetin tüzümü başkaru sisteması jaŋı tüzülgəndən kiyin ana bardık ministerlikten bardık uşul salık organlarından bacı hizmatından jana başqa jana başqa bardık tarmaqlardan özünün adistigi menen konkurs menen tüz efirge koyup durup adistlerdi tandap alıp mana uşul yol menen tazalayıldı atabız. Kurultay sisteması girsin dep sunuş kılıp atabız. Bul degen söz yılına bir yolu bardık respublikalık aymaktardan çoğulup gelip yılına bir yolu bir 5 günlük atçot deyibiz bir yıllık atçotun 5 gündün içinde parlamentten prezidentten alıp özünün basın berip sunuşlarını berip tarap kete turgan organ dep atabız. Bul oşo bir 2000-2500 tegeregindegi kişiler bolot em bayağı aymaktarda eseptesek ar bir ayıldardan konstitutsiyalık reformalarga toskoolduk kılıp oşu bolturbay özlörü kaalagandai başka bir mamleketterdin kaalaganındai ötkörüp alalı degen küçtör bar. Ошондуктардын сиздердин астыңыздарга келип ушу канчалык кыйын болсо дагы канчалык ушул ковидтен коркуп жабыркап турсак дагы жүзмө-жүз сүйлөшүп кыргыз туугандардан өзбек бир туугандардан суранып ушундай провокация калдырбаңыздар. Жумуш менен камсыз кыла турган бир дробилка кылып ошол курулушка керектүү материалдарды септиктерди немелерди чыгарабыз деп аракет кылып документтерин бүтүп эми ишкананы ачабыз десек o yerde arız yazıp prokuratura arızlar koysa da prokuratura bizdin işti jokko çıkaradat da o yol 20-30 adam jumuşmayan kamsız kıla turgan bu investisyalardı korku oturgan zakon jok eken men prokurorga barıp da kaytım men özüm invalid men balam erten bir yerde jumuş jok Rossiyaga ketudat Rossiyaga ketpe o dostlarım men o yerde 20-30 adam men o yerde kamsız kılayım dep neme kılsa ушуңа окшогон бандиттер келип алып ишкананы токтотуп прокуратурага арыз жазып прокурор иш козгоп азыр сотто жүрөт эки айдан бери сотто. Мындайда урматтуу прокурор обл прокурор ошо районго тиешелүү базар коргоонун прокурорлору силердин үстүңөрдөн эл кайра арызданып келбеш керек да силерге барыш керек. Силер мыйзамдуулукту адилеттүүлүктү орното турган ошону көзөмөлдөй турган органсыңар. Силердин үстүңөрдөн арызданбастан тескерисинче силерге арызданып барып силер ушу адилеттүүлүктү орнотуп беришиңер керек. Эми бул бир жактылуу мен бул кишинин сөзүнө ишенип айтып атам. Балким сиздердики туурадыр. Бирок ушуларды көзөмөлгө алгыла. Мына муну тетиги Бишкекке чейин жеткизбей эле ушу жергиликтүү эле мына өкмөттүн өкүлү, обл прокурор, райондун прокурору, мэрге орода ушулар менен эле чечип койчу маселе турбайбы мына майда чүйдө эле маселе. Ушундайларды көзөмөлгө алгыла. Так адилеттүү мыйзамдуу чечкиле. Силер өзүңөр анан баягы бир эптеп эмне деп коет ба? Доля алыш үчүн же болбосо бир акчала коюш үчүн андай жасатпагыла. Эгер ошондой жасагандар болсо камагыла дароо. Силердин колуңарда ал прокурорлордун. Көзөмөлгө алгыла ушуну, адилеттүү чечкиле. Мына өкмөттүн өкүлү карап азыр бүт барын ушуну 2 жылдан бери ушуну соттошуп жүрсө, ишкана ачайын десе тоскоол болуп атса, анан кантип жылыш болот? Анан кантип элдин жашоосоң болот? Kanti bana zarplatanlar güveyi ötözün orduğun. Güveyi bitti. Ben jalpı madaniyat kızmatkerlerinin önün jetkeri koyandı otom. Sebebi 30 yıldan beri jetpeye giredat. Biz tağdırın ögöy baldarı olup, buna Joğruk Kengeşte bir deputat ayalayıp deyle, 10 bin som o iştegen adam var mı dep. Bizge 10 bin som olgundu, TVTV'yi kökke kırgıtıp iştemek biz. Algan aylıkısı bizden madaniyat kızmatkerlerdeki 3600 som aylık işteşet. 5000 som kvartiraga töröt, 5000 som tüşkü tamak, 5000 som jol kire. Jılangaç batırlar. Jalpı şul 30 yıldan beri iyi alıp kereta az. Azır sredni zarplata 3600 som. Uşunu kuda kalansa, prezident bolup, hükümet başına oturup kalsanız, eski alıp koysanız. Emgek akı oyunca ait otasız. Emne üçün emgek akılar az. Mamlekette kızmatkerlerdin, pensiya pasobiya algan adamdardın. Antkeni 30 yıldan beri бардык тармактарды бала бакчадан баштап ак үйгө чейин коррупция чырмап алган экен да. Мына ошол үчүн эмгек акыңар аз. Эгерде сиздер ушу коррупцияны жок кылуу үчүн жөнөкөй элден тартып садиктен баштап ак үйгө чейин бардыгыңар жардам берсеңер түп тамыры менен жок кылганга бюджет автоматтык түрдө 2-3 эсеге көбөйөт. А естественно зарплата эмгек акыңар көбөйөт. Көбөйтүп берсек болот. Анан коррупцияны жой албасак бюджетте акчабыз жок болсо каяктан эмгек акы көбөйтмөк элек. Ошон үчүн ар бириңер
мага бары бери деп четте карап турбастан карапайым эл дагы кошо киришип коррупцияны түп тамыры менен жок кылганга силер жардам бергиле. Белиңерди бекем бууп мына жеке эле филармониянын кызматкерлерине эмес, мына ушул эле күч структураларынын кызматкерлерине, мугалимдерге, врачтарда бардыгыңарда зарплатыңар аз абдан билебиз. Ушунча 30 жыл чыдаган белиңерди бекем бууп эми жарым жыл эң көп болсо 1 жыл чыдап бергиле, коррупцияны жок кылганга жардам бергиле, андан кийин анан кадимкидей зарплатаңар көтөрүлөт. Буга биз сөз беребиз.